Чогуу отурушкан экен Энисай клубда. Анан бир тууган агам мага чалып чакырат. Бир тууган агаңыздын аты ким? Данияр. Чакырып, анан кийин барсам, уже между собой ызылдашат экен, чогуу отурушкан экен биякта, пострадавший делечи. Анан байкемдин чөнтөгүндө 80 сом, 80 000 сом акчасы бар экен эле. Ушул жок дейт. Анан ушулардан көрүп аткан экен. Анан мен айттым: «Эй, болсо берип койгула Жашына байкеме акчасын ары бери», — деп кичине булкусам, ушул братан именно качып жүрдү ылдыйга карап. Анан уже мен уже, значит, ушул алыптыр деп, анан артынан барып, ушу бир эки шапалактап койдум. Анан обратно тургузуп, байкеме алып бердим. Спирттик ичимдик ичкен элесизби? Кичине бар болчу. Кылган кыймыл аракетиңиз туура деп эсептейсизби? Жок, туура эмес. Кылган ишиңизди моюнуңузга аласызбы? Ооба, алам. Толук кандуу өкүнөсүзбү? Өкүнөм.